Колдон келгенинче аракет кылып атат. Ошентсе дагы эми биз ойлойбуз, эми артка бир карасак, 2019-жылы айыл чарба министрлиги үчүн, айыл чарбасы үчүн деги Кыргызстандын экономикасынын жакшы жылдарынын бири болду, жемиштүү жылдар болду. Эми баягы аябай аптаптуу жай келип, суу мындай тартыш болгонуна карабай, биздин дыйкандар жакшы жетишкенге жетишти. Анан ошондуктан жаңы жылдын алдында сиздер дагы айыл чарбасына кошкон салымыңыздар үчүн куттуктап, ошол айыл чарба министринин атынан ушул биздин эң даражалуу ушул сыйлыктарыбызды берип койгонго уруксат этиңиздер. Эми мен ага татыктууму, татыктуу? Татыктуусуз, ошондой. Адам деп жүрөм, эрей көптөн. Рахмат, аларыңыз катары. Ушул, Турсунбек акун, сизде ушул өлкөнүн айыл чарба тармагынын өнүүсүнө кошкон зор салымыңыз үчүн айыл чарбасынын мыктысы деген төш белги менен сыйлоо уруксат этиңиздер. Бул бизде атайын комиссия бар, ошо сыйлык берүүчү комиссиянын чечими. Анан биз дагы буйрукка кол койгонбуз. Рахмат. Көптөн бери, мисалы, сизге мындай берели деп аракеттер кылып атканбыз. Мына өзү приказ дагы ошо декабрь менен чыккан 2019-дун. Мына күбөлүгүн, анан кийин төш белгинин өзүн дагы сизге тапшырып коюуга уруксат этиңиз, айыл чарба министринин жамаатынын атынан. Эми аванс катары. Аванс катары. Атайын.